Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кейж каналынын катталуучулары. 25 ноябрь 2022 жыл, Жалал Абад областы, Базар Коргон Жоон айылында Нурбектин жанында келип калдык. Нурбектин бүгүн дагы жакшы эки аты чыгат экен. Мына ушул аттардан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп, каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып туруңуздар. Сиздерге эми бул аттардан маалыматты алып берели. Улакта жүргөн ишеничтүү аттардан деп жаңылышпайбыз, сиздерге айта алабыз. Мунун жашынан баштайлычы. Жаш 2 асы яка. Эки асы, 5 жашар, э? Жазга кудай кааласа 3 асы болот. Чоң улактарда жүрдү да бул. Чоң улактарга салып. Кирген чыккандары кандай болду топторго? Улак ашу керек. Жакшы. Эртеге мына бизде Баймундузда улак бар экен, ошол жерде салып көрүп ала берсе болот. Ошол жака барып саласыңар, э? Ошол жерге. Көрөбүз дегендер болсо, келип көрөбүз. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болуп жатат бул? Солугу Аллага шүгүр, ака, көрүнүп эле турат. Баары жакшы. Үйүргөчү? Үйүрдө жүргөн, жаңы сыйында. Жаңы сыйында жүргөн, э? А негизи кайсыл жактын аты болот бул? Өзүбүз Базар Коргондор. Базар Коргондун аты. Демек, кол бала ишеничтүү аттардан десек болот экен да. Бир эки бастыралычы эми, баскандарын көрүп, мүмкүн болсо чабып көрөбүз. Сиздерге кыскача маалыматын беребиз, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерге жаккан болсо, өзүңүздөр жакындан келип көрөсүздөр. Так, жаныбар. Мына, ышкырык менен чуркайт экен го жаныбар. Бир аз эле үн чыгарып койгондо чуркайт экен, э? Азыр суутулган да бул, э, даяр. Даяр, аны чабылган. Чабылып жүргөн аттардан. Аласыздар, улакка барып, жакшы сорундарга жетишсеңиздер болот экен. Чоң аламандын аты да, улак. Токтогондору дагы мыкты экен. Кимде ким ушундай Жалал Абадтан жакшы ат издеп жаткан болсо, мына ушул атты көрсөңүздөр болот. Сиздерге улактын аты даана улакта жүргөн деп кеңири айта алабыз. Бүт баары даяр, улакка чабыла турган ат экен да. Куту колу таза, ака. Баары Жок. жакшы. Жооштугунда өтө жоош. Жооштугу жоош, э? О, бала чака минсе эми эчтеке кылбайт. Өзү сулуу жылкы да, красавчик. Көрүнүштөрү өтө сонун экен. Эми бунун баасына өтөлүчү, баасын канча деп турасың? Баасы, ака, 5000 доллар койдум. Долларга 5000 деп атасыңар, э? Сүйлөшүүлөр болобу? Болот. Жакшы кардар келсе, сүйлөшүүлөр болот деп жатат. Андыктан сиздерге жаккан болсо, мына ушул атты көрүңүздөр. Жылоолору дагы өтө сонун. Өзү мындай жайылып, өзүн кенен алып жүргөн аттардан экен да. Бул чабылып неме болуп калды. Такшалган, э? Жакшы. Биринчи аттан сиздерге маалымат бердик. Эми кийинки атты көрсөтөбүз. Уровеньде 1.62 чыгат, ака. А, бир евро уровеньде 1.62. 62. Жакшы экен. Өзү корабль да жана. Узундугунда сөз жок. Аттын сыны келишкен экен. Баары төп келген аттардын бири. Кийинки атты алып чыгалыбы? Урматтуу көрүүчүлөр, мына эми сиздерге көрсөтүүчү экинчи атыбыз дагы даяр болуп чыкты. Эми бул атыбыздан сиздерге толук маалыматын алып берели. Кандай ат болду экен? Нурбек, ушул жерден токтоп бир маалыматын береличи бул атты. Бул 3 жаш пишти, ака. А, быштыбы, 3 жашар, э? Жазга жаңасы кудай. А бунун породасы кандай болуп калды? Породасы таза өзүнүн кыргыз жылкыдан, ака. Кыргыз жылкылардан. Аралашмасы жок, э, бул Жок. бойлор бийик экен, демек чоң аттардан экен, э? Өзү атасы чоң эле да. Айгыры чоң ат болгон деп. Бул кандай эми, тарбия болуп жатабы? Тарбиясы зор. Улака Өзүн чыгардык эле го, ака. А, бул мындан мурунку чарыкта чыккан, э? Чыгып. Ошондо эле Аларды сатылды деп калдың эле. Ошондо эле сатылып кетти эле. Кандайдыр себептер менен кыйын кылып бере албай калды, ака. Кайсыл жака кетти эле? Жаман көп сурады эле да муну. Ошо өзү да Жалал Абадта эле калды эле. Жалал Абадка эле калган эле, э? Жаман көп сурады эле, баары сатылды деп калды. Демек, кызыккандар кайрадан атты алып келген экен. Сиздерге макул келип жаткан болсо, ушул атты кайрадан сурайт экенсиздер, мына. Кайрадан чыгып жатат экен. Жоондугу, бою, башы өтө жакшы, сындары келишкен экен. Улагы дагы зор деп жатат. Атты көрдүңүздөр, өтө мыкты аттардын бири. Мунун баасы чечилип эле калыптыр да анда. Баасы чечилип эле калды. Азыр эми канча дейбиз? Ошо мурунку эле цена ны коем, ака, сурай берсиз. Канча дедик эле? 6,5, ака. 6,5 миң доллар дегенбиз, э? Бою ошо евро уровень де, 1,65. 1,65, евро уровень де. Ораза коюп алыптыр. Өтө сонун. Өтө корода жаныбар. Азыр эми муну бир эки чаап көрсөк болобу? Тоюп алыптыр, ака. Курсагы ток турат, э? Өтө күлүк бирок, ака. Мен сиздерге мурунку видеону комментарийге коюп кетемин. Ошол жерден же описаниядан ссылка сын ачып көрсөңүздөр болот. Албетте, өтө мыкты аттардын бири. 6,5 миң долларга коюлуп жатат. Сиздерге кыскача маалыматын бердик. Жаккан болсо, өзүңүздөр келип жакындан көрүңүздөр. Ушул эки атты көрсөтөбүз, э? Болот, э, ушуну. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге эки аттан маалымат берип көрсөттүк. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейджи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.